Dini ekstremistik uyumlar çıkışıp, özlörünçө uyuşup alışıp, koğumumuzdun oyun, жашоо тиричилигин, үрп адатын, каада салтын башка жака буруп кеткенге аракет кылып атышат. Мына ушуларга каршы күрөштү дагы биз күчөтүшүбүз керек. Себеби бул биздин келечек, бул мамлекетибиздин келечеги. Кыргыз болуп жаралгандан бери кыргыздын өзүнүн салты бар. Кыргыздын өзүнүн карманган альхамдулилля мусулманмын деген ислам дини бар. Кыргыздын өзүнүн каада салпы, үрп адаты, жашоо тиричилиги, кулк мүнөзү кыргыздын өзүнүн келечеги болот. Ушул келечек сактап калуу биздин колубузда, урматтуу кызматкерлер. Жашыруун эмес, азыр айыл шаарларда ата бабаларыбыз туткан салттуу ислам динден өзгөчөлөнүп, динибиздин жаңыланган, бурмаланган эреже талаптарын чыгарышып, ар түрдүү коомго терс кийим-кечектерди кийишип, терс өздөрүнү кебете кепширлерин өзгөртүшүп, дини фанатизмдин салттуу исламга туура келбеген жорук жосунун жасап жаткандар аз эмес. Билесиңер, эми муну ачык айтып коюш керек. Коомубузда бар жер айтылып жүрөт. Мен айтамбы, айтпаймбы, көрүп атасыңар аны бардыгыңыздар. Ушул жерде эле кыргыз болгондон бери зыңкыйып жүргөнбүз бардыгыбыз. Эч кандай шалбырагандарды кийип, эч кандай 20-25-теги 30 жаштагы балдарыбыз сакалдарын киндигине чейин түшүрүп алган жерги болгон эмес. Сакал койго деп эч ким айтпайт. Койгула сакалды. Тартиби менен койгула. Жоолукту салынгыла. Жаман мындай адаттардан арылгыла. Жоолуктарды салынып, жакшынакай болуп кийинип, ушундай болуп жүргүлө. Бирок башка элдердин, башка журттардын, башка дини агымдардын үрп адатын бизге алып келбегиле.